Сени сүйгөнүм катары көрөм, жаным. Эмне катары? Сүйгөнүм. Сүйгөнүм. Ай. Заку. Мен жагамбы сага негизи? Айтсаң? Сен алдын деп уят нерсе сөгөнүп атсаң, кимге эле жагат, айтчы, кимге эле жагат? Мени көрсөттүм мен, Заку. Мен сага бир марта жаман жагымды көрсөттүмбү? Иә. Кызга көңүл жок окшойт э, кыздарга. Сезим барбы сенде? Сезим ойгонобу? Мындай карбашып кучакташканда сезим барбы деп атам. На, Заку. Мени колумду өп. Эртең ояка барганда башка жагым өбөсүң, бол. Кандай башка жагың өбөсүң? Каяңы өбөм? Айтчы, каяңы өбөм? Иә. Эми ояка барганда мени көрүп өзүңдү жогот. Оозуму, оозуму? Кызыктай го, башка жагым өбөм десе, ё, жүрөк түшөт экен, жүрөгүң айланып кусуп эм го аякта көрсөм. Эмнеге? И? Сүйсөң өбөсүң да. Мени жакшы көрөсүң го сен. Аяка баргандан кийин мен сени жакындатып өзүм эле өп туруп алам сени. Кабатыр болбо, барасыңбы? Эптеп баргызайын ушуну. А? Бол, жаным. 30 ташты урдум, тийбей койду жаначы 4 мүнөттө. Азыр 3 мүнөттө эле уруп койдум, көрдүңбү? А, 2 мүнөттө эле уруп койдум мен, 2 мүнөттө эле убакыт кетти ошого. Ой, жакшы 10 урат ташкачы, экенсиң. 10 таш. Башка жакта 10 таш. жакшы урасың, Заку. Да. Эмне? Башка жакты дагы жакшы урасың. Эй, мунун оюм бар, байкушум. Кино аткара турчу да экенсиңчи киного, уялбаган кинолорго, уят кинолорго. Ошого Жок, татыктуу экенсиң дейм. Кетирек алган кезин болуп эле. Аны сурап койгон неси бар, э? Ё-моё. Жок, ошол жакта жакшы урасың деп сурадым, жөн эле сурадым эми. А? А дейм. Эмне, эмне, а? Эмне ал? А. Башка жакты жакшы урасыңбы, а деп атам. А дебейсиңби же жок де. Каякта жакшы урам, каякта? Айта берейинби? Жөн алмай, аны коем. Өчкүр, ушу азыр сүйлөгөн сөзүм азыр эсимен чыгып, мындай сөздөрүм чаташып кетти да, Заку. Болбойт. Обязательно ээн айтыш керекпи? Ээн айтпай туруп эстесе болбойбу? Эмнени каалап атасың? Каягымды каалап атасың? Витамин. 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 Витамин С. Мен сага эмне витамин сээп кетет экенм да, короче, витамин сээп кеткем да. Сен оңолсуң деп, э? Сенин витаминиңди неме кылтам айткандай. Эмне эле? Витамин. Э, акча салабыз деп атат, э, уже келе келип атат биякта, акча салабыз деп атат. Витамин. Салсыңбы? Витамин. Барасың? Каяка? Сурайын азыр. Гостиницага. Ал эмне гостиница деген? Ал эмне гостиница деген? Кыргызча эмне дейт эле аны? Неме, эс алуу жайына, эс алуу үйгө. Аяка барып эмне кылабыз экөөбүз? Иә. Өбүшөбүз. Айта берейинби? Дагы? Жок, уят нерсени айта көрбө. Айта бер дагы, эмне кылабыз? Болду, башка мейманкана. Жок, эчтеке кылбайбыз, болду. Эми массаж, бири бирибизди массаж кылабыз, аркадан, алдыдан. Болобу? 10 посы берип алдагандай эле алдайсың го, 14 жаштагылар алдагандай эле. Э, мына ишенбей атат экен анда. Ишенбей атасыңбы, Заку? Наоборот, мени жайлайын деген ою бар экен, э, мени алдап, э, карачы, эми мону сүйлөп аткан. Байкадыңарбы, сен элеби? Душка мен сенин аркаларыңды жышып берем, Заку. Каяка чейин жышасың ошондой? Иә. Бияка? Айта чейин? берейинби? Айтпа, айтпа, айтпа. Айтайынбы? Каяка чейин дейт, айтайын десең айтпа дейт. Мына мен түшүнгөн Тилиң ачык экен. Ичиң катпай эле сүйлөй берет экенсиң, сөгүнгөндөр көнүп калыптырсың, э, буудай кууругандай эле. Ооба, көнүп калдым ошо, көнүп калгам да. Көнүп калдым. Бетим менен көтүм бир болуп калган ошо. Барайлыбы? Бас. Каяка? Акыркысы бул. Немеге, эмне эле? Эмне эле? Гостиницага. Ал эмне гостиницанын кыргызчасы жокпу анын? Канчалаган жигиттер мен жолугайын, мен жолугайын деп атса, мен сага жолугам десем, эмне болуп атасың эми? Я Максим, эмне кылайын да? Бул тартиптүү кызбы же тартипсиз? Эмне кылайын муну? Мен ушуну кичинекей балада алдап атат да мени, 14 жаштагы баланы алдагандай эле алдап атабы ошондо мени. Айтып атам да, карасаң, ушинтсе эле жаш бала дейт экен буну. Мен азыр бас десем, бүгүн жолугалы Кандай деп десем. ойлойсуң башынан? Сен болбой калыптырсың, сеники ошо чирип бүтүптүрсүң да, чирип. Эмнеге мени чирик деп атасың, э? Дат Неге басып мен бүттүрсүң, дат басып бузулуп бүттүрсүң, бузулуп, моторлоруң бузулуп калыптыр, ошо чачырап кетиптир. Сам күндө мына жерде 100 бала чакырат, барбай беле. Мен сага көңүлүм тартып атат деп айтып атса эле, кайра кайра бузулупсуң дейсиң да, э? Бузулсам, сага айтып отурамбы? Мен эркек затын айткан эмесмин. Эмне болуп атасың эми? Угуп атасың, укпайсыңбы мени, зат? Иә, эмне? Барайлыбы? Сен башымды айланттың го баш эле, шайтандай болуп, иә. Башты айланып салдыбы эле, Жубарымбек. Өлаң, кой, сен жарабайт окшойсуң эми. Эмне кылтасың? Колуң каяка кылтасың? Колуң эмне мынтасың? Башкача көрүнүп кетти, кечирип койчу. Колуң мындай кыласаң, бияка кетип атам депмин. Бөйрөк таянып атам, эй, апенди, бөйрөк таянып атам, мээси жок шүмшүк кыз. Жок, мен мындай ойлоп атпаймынбы, мындай колум бияка кыл. Эми келеси жолу мен сен эмесмин да, сразу эле сала койгондой тартиптүү болом да. Бияк неме болуп кетти бекен деп атпаймынбы андай. Мен сага мен деген ат эмесмин да, туурабы? Мен адаммын. Аякта аттарды сүйлөйсүң го сен, эшектерди. Мен качан ат, эшек деп сүйлөдүм бе? Качан сүйлөдүм, Зако? Эмне болуп атасың эми? Сөз көтөрө албай калыпсың да, э? Мен уттумбу? Ким утту, э? Бас, Заку. А, киндигинби? А, киндигин чукуп атат, мага башкача көрүнүп кетти да. Баспайсыңбы? Келбесе эле баса берем, бия. Бас. Тыныч Жайлоого эле. барайын. Жайлоого келсең, кетпей каласың го бейсап күндө. Кымыздын учуру башталган да май айында. Каяка десең бара берем мен. Адам сүйгөн каягына десе бара берет, билесиңби ошону. Рахмат, красавица. Э, уруп койгулачы, утуп бергилечи, мен деле утайынчы. Көп баягыдан бери отурам. Өлө, анча мынча ичип курттарыбыз өлөт, эй. Курттарыбыз өлөт, эмне болуп атасың? Курт өлөт, курт. Бар го, ичиңде курттар болот да адамда. Курттарыбыз өлөт да, Заку. Э, менде курт эмес, чымын да жок ичимде, чымын дагы. Э, сен каяктан билесиң? Экөөбүз мындайдан урайлы, бир тазасынан алып кирели гостиницага. Кандай дедиң? Уксаң, ооба дейип турсаң сен эми. Айтып берчи, мен сага келесоо эмесмин да, сага окшоп мен сөгүн жок эмесмин. Ошо эмне болсо эле, бул кайып кармап атат, анан тамашалап атат дебе, чындыгын айтып атам, жүрөгүмдөгү нерсени айтып атам да, Заку. Эки гүл, э, эки гүл. Анан барып өзүм баштайт окшойм, а биягын. Бул баштагыдай эмес, э. Унчукпай жата берет окшойсуң, а, Заку? Эмне? Жок, анаяка барганда айтып атам. Бул жакта менин адамдарым отурат. Экөөбүз подарка, чоңураак подарка таштатып, акчасын чыгарып, секин экөөбүз жетелешип, чай ичип, кичине агынан карасынан алып алып, гостиницага барып, өпүшүп сөпүшүп отурайлыбы же кандай дейсиң? Эмнеси жаман эми? Ушу өпүш деген эмне эми? Ушу жаманбы, э? Айтсаңар. Эмне кадаланып атасың? Мен анча мынча балдар мени чакырат, мен аларга барбай, сени чакырып атам го.